Биздин имараттарыбыз бийиктеп, жолдорубуз кеңейген сайын сабырыбыз төмөндөп, көз караштарыбыз тарып баратат. Көп коротобуз, көптү сатып алабыз, бирок коротконубузга нааразыбыз, сатып алганыбызга кубанбайбыз. Чоң үйлөрдү салабыз, а анда жашагандар аз. Заңгыраган үйлөр салынган сайын чоң бүлөлөр азайып баратат. Жашоону ыңгайлоо менен убарабыз. Ал ыңгайлашкан сайын убакыт да эч нерсеге жетпес болду. Билимдин күчтүүсүн алабыз, бирок акылыбыз аз иштейт. Билермандарыбыз көп, андан проблемаларыбыз азайып калган жок. Медицина өнүккөн сайын ден соолугубуз начарлап барат. Юмор көп, бирок жылмайган адам аз. Көп уктайбыз, бирок эс албайбыз. Унааларыбыз тез жүрөт, бирок туугандарга такыр жетпейбиз. Билимге умтулабыз, бирок баалуулуктарды жоготтук. Көп сүйлөйбүз, бирок түшүндүрө албайбыз. Сүйүүнү айтабыз, бирок жек көрөбүз. Туура жолду билебиз, бирок кыйналып жашайбыз. Өмүргө жылдар кошула берет, бирок ал жылдардын жаны жок, өлүк денедей агып кете берет. Космос жөнүндө адашпай сүйлөп бере алабыз, бирок бир адам менен 10 жолу телефондошуп араң табышабыз. Чоң иштерди сүйлөйбүз, бирок кичине иштерди кыла албайбыз. Жаратылыштын экологиясы деп кыйкырабыз, жаныбыздын экологиясына кам көрбөйбүз. Шашканды үйрөндүк, бирок күткөндү унуттук. Интернетте досторубуз көп, жашоодо эч кимибиз жок.